Өлкөнүн эмгек сиңирген артисти Малик Алекеев каза болду. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, белгилүү ырчы Малик Алекеев каза болду. Маалыматты Манас театрынын директору Азиз Биймырза уулу тастыктады. Анын айтымында, ал оорудан улам каза болгон. Малик Алекеев 1969-жылы 6-июнда Талас районундагы Көпүрө Базар айылында туулган. Беш бир туугандын кенжеси. Малик Алекеев элге «Мөлмөлүм», «Арзыкан», «Таласым» ырлары менен белгилүү. Жубайы Жаңыл айым экөөнүн ортосунда бир уулу бар. Каналыбыздын жалпы эмгек жамааты ырчынын мезгилсиз дүйнөдөн кайтканына байланыштуу жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат. Ырчы Бегимай Бекбоева оорудан улам каза болду. Бүгүн, 17-январда, ырчы Бегимай Бекбоева мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Бул тууралуу ырчы Дайыр Исмадияров тастыктады. Маалым болгондой, ал ооруп жүргөн. Айта кетсек, Бегимай Бекбоева 1990-жылы 27-февралда Нарында туулган. Атасы Бекбоев Токторбек — обончу, аткаруучу, апасы Кудайбергенова Жаңыл — актриса, куудул. Алгач сахнага бешинчи классында Каныкей Эралиеванын концертинде Асель Турдалиеванын «Эх, байке» деген ыры менен чыккан. Акыркы жылдары ден соолугуна байланыштуу сахнадан алыстап кеткен. Бегимай Бекбоева 2019-жылдын жазында башынан шишик алдырганын айткан эле.